Ийгилик эмне десе, проблеманы чече билүүнү ийгилик дейт. Проблеманы чечкенди билбегендиктен адамдар тоңуюкка кирип калды го бүгүн. Мына ура 2 сааттын биринде митингке келбеген айыл калбады. Бул эмне десе, бүгүн дин болбогондуктан биз проблеманы чечкенди билбей атат. Митингке чыккандардын 90% эмнени айтып атат? Биздин турмушубуз начар деп атат. Турмушун как будто Бакиев үйүнө кирип, чайын кайнатып, оокатын кылып бере тургансыз. Жок. Турмуштун начардыгы алардын өздөрүнүн турмушту начар уюштургандыгынан. Америкада деле митинг бар, мисалы үчүн 2 кабат үйү бар, 4 машинеси бар америкалык деле митингке чыгат, ал деле айтат турмушум начар деп. Демек, турмуш жакшы же начар экендигине критерий эмне десе адамдын нафсиси. Улуу ата мекендик согушта, 2-дүйнөлүк согушта аттын тезегин жууп, ичинде чайналбай калган арпаларды жеген адамдар деле өзүн бактылуу сезген. Себеби алар өзүнүн нафсисин ушунчалык деңгээлде ооздуктаганды билген. А бүгүнкү күндө биз айтып атпайбызбы? Японияда 2 этаж особняк үйү бар, 4 машинеси бар, сойку деле турмуштун начардыгына наалыйт да, ал деле профсоюз керек бизге деп митингке чыгып атпайбы. Демек, бүгүнкү күндө ийгилик эмне десе, адамдарда проблема болот, бирок ошону чече билүүнү биз ийгилик деп атайбыз. Алла субханаху ва таала мусулмандарга айтып атат. Караңыздар, бир топ болот деп атат. Ал топ адамдарды жакшылыкка жетелеп, жамандыктан токтотот, жана мына ошол топ ийгиликке жетүүчү деп атат. Аллах субханаху ва тааланын бизге жеткирген түшүнүгүндө ийгилик эмне десе, бул жашоодо проблемаларды чече билүү жана келечек жашоодо албетте бейиш.